Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн биз сиздер менен бир гана кайчынын жардамы менен кемсел жасаганды үйрөнөбүз. Аны үчүн бизге 1 метр кездеме, метр кайчы, белге байлоочу белдемчи керек. 1 метр кездемени алып, биз мындай кылып 4 бүктөп алабыз. Бордун жардамы менен бул биздин 4 бурчтугубуздун четтин мындай кылып тоголок кылып сызып алабыз. Мынакей биз чийип алдык, эми ошол ийиз менен кыркып алабыз. Сиздерге кошумча маалымат кылып айтып кетсем, бул кемзелибизге кездемени тандоодо чети чычаланып кетпей турган кылып тандап алсак жакшы болот. Биз кездемени овал формасында кылып кыркып алдык. Эми бул кездемени экиге бүктөп алабыз дагы. Метрдин жардамы менен кездеменин баш жагынан 15 сантиметр өлчөп алабыз. Мен бул кемзел үчүн өзүмдүн размеримди тандап алдым. Башкача айтканда, бул менин далымдын размери 34 сантиметр. 34 сантиметрди экиге бөлөбүз, бул 17 сантиметр, а бул жерден болсо 17 сантиметр өлчөп сызып алабыз. Ошол сызыктын жардамы менен ылдыйга карата 20 сантиметр өлчөп сызып алабыз. Бул биздин жеңибиз болуп эсептелет. Мына өлчөп сызып алдык, эми бул сызыкты кыркып алабыз. Биздин кыркып алган жерибиз мындай болуп көрүнөт. Бул жерге биз эки колубузду салып кийип алабыз. Эми мен сиздерге азыр кийип көрсөтүп бермекчимин. Анан бул белдиктин жардамы менен белибизди байлап алабыз. Мына биздин кемселибиз да даяр болду. Бул кемсел менен сиздер кечеге барсаңыздар болот, же болбосо жөн эле көчөгө кийсеңиздер да боло берет.